Замандаштар салам, бүгүнкү күндүн маанилүү окуяларын сиздерге мен Альмир Алмамбетов айтып берем. Бүгүн Саламаттык сактоо министрлиги коронавирус жуктуруунун 14 жаңы учуру катталганын билдирди. Натыйжада жуктургандардын саны өлкөдө 58 адамга өстү. Ооруп калгандардын көбү Ош жана Жалал Абад облустарында катталган. Ал жакта 27 жана 26 адам. Ал эми Бишкекте коронавирус 4 адамда аныкталган. Дагы бир бейтап Баткен облусунда. Өлкөнүн чет жакасында бул илдетти жуктурган 5 кыргызстандык аныкталган. Ошондой эле бул оорудан улам биринчи өлүмдөр Казакстан жана Өзбекстанда катталган. Башка жаңылыктарга токтолсок, эл өкүлү Дастан Бекешов күзүндө өтө турган парламенттик шайлоону 2021 жылдын жазына жылдырууну сунуштап президентке кайрылды. Ал кийинки апрелде жогорку кеңешке шайлоону жергиликтүү кеңешке шайлоолор менен кошо өткөрсө болот жана бул 1 миллиард сомду үнөмдөйт деп эсептейт. Ошондой эле Бекешов октябрдан тарта депутаттарга айлык чегербөөнү, андан тышкары аларга берилчү сыйакыларды жокко чыгарууну сунуштады. Мындан тышкары ал парламенттик комитеттердин санын убактылуу кыскартып, шашылыш мыйзамдарды дароо 3 окууда кабыл алууга чакырды. Коменданттык сааттын экинчи түнүндө тартип бузган 241 адам кармалды. Алардын ичинен милиция 146 адамды, Бишкекте, Жалал Абад облусунда 29 жана Жалал Абадта 24 адамды кармаган. Ал эми калгандары Ош жана Кара Суу райондорунда кармалган. Алар коменданттык саат аяктагыча милиция бөлүмүндө кармалып, андан кийин кое берилишкен. Эскерте кетсек, өзгөчө абал тартиби жана коменданттык саат 15 апрелге чейин күчүндө болот.